Salam aytam, san jıralu noruz kel. Jakşılıktın kuçağına tolup kel. Intımaktı elibizge rolup, ırıs kulu beykut jıldan bolup bir. Şaşılıp samap jazdın boluşun, şanga bülüp bayırkı ata konuşun. Ezelkeden elim gilet belgilet, eskirbegen ulu mayram noruzun. Жараткан эгемендүү Кыргызстан элин колдоп жолубузду ачсын. Элибизге ынтымак жана биримдик, мамлекетибизге молчулук жана береке тартуулашсын. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин. Дагы бир жолу бардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Урматтуу Покров айылы тургундары, кайрымдуу дыйкандарым, мына буйруса жаш жарышта жакшынакай ийгиликтерге жетишип, каналдарды суу тазалап, өрүштү себеп куда каласа. Бир күн бир жылга тетедек, ушуга силерди баарыңыздар чакырып келем. Анан силердин баар бүгүнкү майрамыңыздар куттуу болсун. Ар дайым ушу майрамда жакшынакай ийгиликтерге жетишиңер. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Ağlasın bıyığın ekenin, tuşuna daim diresin. Sen benim daim dantalam, ağlasın adam manasın. Sen benim daim maktanam, ağlasın adam manasın. Bugün Talas Oblasındagı Manas Rayonunun Borboru Pakuruk Ayılında Noruz 2022 Mayramını çoğun saltanıklı ünlettü. Buna bugünkü mayramını gelgen körüçüler de, bugünkü mayramı körükün çıkarıp, önür eyler de, talantlı baldar, bağırışı en jakşı manayda saltanat ötkörüştü. Irları da biyikil alsık oğulup, biyiler de koos bol körünüp, körüçülerge быйылкы жылы өзгөчө жаңы майрамдык шаң тартууланды. Айтарыбыз, Нооруз майрамы берекени алып келсин, ырыск талайдап келсин, эл журусуна тынччылык болуп, бейкот жашоо улана берсин. Саламатсыздарбы кыргыз элим, кутмандуу кыргыз журтум. Бардык Кыргызстандын жети дубанына ысык салам Таластан. Бүгүнкү биздин Манас районунда Нооруз майрамы Кыргыздын жаңы жыл майрамы өттү. Бүгүнкү майрамыбыз абдан жакшы деңгээлде өттү. Көп деген өнөрпоз кыздарыбыз, балдарыбыз, ырчыларыбыз, комузчуларыбыз, бийчилерибиз менен элдин купулуна толдук деп ойлойбуз. Элибизде тынчтык болсун, жерибизде тынчтык болсун. Биздин кыргыз элибизде кыргыз элибиз ток болсун, пейилибиз кенен болсун. Карыларыбыз аман болсун, жаштарыбыз акылдуу болсун, кыздарыбыз сулуу болуп, ыймандуу болсун. Жаңы жылыбыз бизге жакшы жылдардын бири болсун. Жаңы жыл бизге жакшы күч кубаттарды алып келсин. Бардык ушул элибизге иштерине ийгилик каалайбыз. Ден соолукта болсун, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Эмдиги жылкы Нооруз майрамга чейин сак саламатта туруңуздар. Assalamu alaikum kırgız elim. Manas rayonunun Borbor Pakurovka ayılında Nooruz mayramına karata 20 Mart günü
Çoğun rayonduk mereke ötü atat. Bizim sportsmenler orda oyunları, kürüş, voleybol oyunları menen adır maşıgıp oyunları ötü atat. Mına orda oyununa Kırgızistan'ın toğul yolku çempiyonu Jamal Bek Hacı moldu katışıp karap turgan uvağı anan madeniyat üyünün artındağı çoğun sahnada madeniyat camatındağı çoğun konsert öttü. Bugünkü eldi bayramı kutlu bolsun. Bardık elüüt yemki jılkı Noruz bayramına aman esen yetkili kılsın. Amin, amin. Geldin mi bayrama? Geldim. Norus'ta. Norus'ta gelip aldım. Ekon öyle mi? Yok, Norus. Barın arkadaşlar. İçinde oynaşı atalım.